Ош шарында жөнөкөй эле буюмдарды баалуу белектерге айландырган айым бар. Ал Санавар Арзыбаева. Агартуучулук тармагында 38 жыл эмгектенген мугалим мектепте англис тилинен сабак берип, бош убактысын түрдүү буюмдарды жасоо менен өткөрөт. Буюмдарды жасоодо акча коротпого аракет кылып, керексиз нерселерди ыргытпай, жагымдуу көрүнүштөрдү чагылдырат. Түркүн түстүү гүлдөр, түрдүү буюмдар, жайлоонун элеси, жаратылыштын чагылдырылышы. Булардын баары Санавар Арзыбаеванын колунан жаралган. Жасаган буюмдарынын ар биринин өзгөчө аттары жана маанилери бар. Мисалы, алтындамган кесе үйгө кут, береке, ырыскы, оомат алып келсин деген ниет менен жасалган. Токчулуктун, молчулуктун символу. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жээлегин да эки түстөгү назиктерден жасап чыккан. Ал эми сакура гүлүн жасоого болсо 17 күн убактысы кеткен. Өзүм кол менен жасаган бардык эле буюмдар мен үчүн кымбат да. Себеби көзүңдүн нуру кетет, убактың кетет. Мынаны мен жаңы бир жума болду жасаганымачы. Мына эми жаз келе жатат. Жазда окуучуларга ушуну айтып үйрөткүм келди да. Эми келин куштар келет, өрүк алмалар гүлдөйт. Биз келин куштарга кантип жардам беребиз деп. Ушундай уя жасасаңар, ушинтип алма өрүктөр келип койсоңор бизге канча жардам болот деген ниетте ушуну жасадым. Санавар Арзыбаева өз өнөрүн башкаларга да үйрөтүүнү чечип, мен баарын үйрөнгүм келет ээримин ачкан. Учурда 17 окуучу түрдүү буюмдарды жасоону үйрөнүп жатат. Алардын арасында Айбала да бар. Ал жакындарына өз колу менен белектерди жасап берүү үчүн бул ээримге катышып калганын айтат. Азыр ушул жасап аткан нерсебиз 8 мартка Атенебизге жасап атабыз. Ого чейин моундайларды 23 февралга атабызга жасайбыз деди. Аны ошого мен өзүм каалоо менен келип калдым. Ар бир жасаган буюмдун маанилери бар. Мисалы бунун мааниси үйгө бакыт алып келет, эме кылып ынтымак, байлык алып келет да. Ошентип бардыгын эмелери бар. Аттары, өздөрүнүн мааниси, чоң маанилери бар. 60 жаштагы карманыбыз мындай өнөрү жаш кезинен бери эле болгонун айтат. Кичинесинен эле инилерине, сиңдилерине кийимдерди токуп берчү экен. Учурда түрдүү буюмдарды интернеттен көрүп, аны арзан нерселерден жасоого аракеттенет. Көрүп, бир жактарга барганда көрүп, уставкаларга барганда көрүп, ушундай гүлдөрдү, кагаздан, оймо чимелерден көрүп, ушулар жасасам болот эле деп эңседим дагы. Жаратылышта гүлдөрдү, байчечекке, алма өрүктүн гүлдөп турган гүлдөрүнө элестетип туруп, ошо гүлдөрдү жасагандай үйрөттүм. Карманыбыз агартуучулук тармагында 38 жылдан бери эмгектенип, англис тилинен сабак берип келет. Пенсия жашына киргенине 5 жылдан ашканы менен эс салууну каалабаган мугалим учурда жаңы метод менен сабак өтөт. Балдар бар жерде бакыт бар. Балдарсыз жашоо элестете албайм да менчи өзүмдү. Башка кесиптин ээси болгондо билбейм мен кандай эмгектелем. Балдар менин канатым, балдар менин сыймыгым. Бул кол өнөрчүлүк менин хоббим, ал эми мугалимдик бул мен өзүм сүйгөн, тандап алган кесибим. Эки тармакты мыкты аркалап келе жаткан Санавар Арзыбаева кол өнөрчүлүктө арзан жана керексиз буюмдарды пайдаланып, аны баалуу белек айландырат. Өз эмгектеринде назиктин түрлөрүн, боекторду, борчак, үлүлдүн кабыгы, желим идиштер, таштарды жана күрүч, пластилиндерди колдонот. Адина Досымбетова, Айбек Ибрагим улу, ынтымак.